Достор, кандайсыздар? Биз жаңы сайтка кирип жатабыз. Бул сайтка акча салып алдык. Акча салыш үчүн мынакей бул жерди басып, бул жерден адрес аласыздар. Бул жерден адрес алып, анан ушул адреске биржадан же болбосо крипто кошелектен акча которуп алсаңыздар болот. Мен 9 доллар салып алдым. 9 доллар салып, биз үчүн VIP ачылды. Мынакей бул жерди басабыз. Задание аткардым. Эми Withdraw деген жерди басып туруп, ушуну чыгарсак болот. Мына USDT түрүндө дагы, трон түрүндө дагы чыгарсак болот экен. 2 доллардан өйдө, минималка 2 доллардан өйдө экен. Мен өзүм тазалайм. Мына, достор, 2,5 доллар деп жазып алдык. Бул жерге Binance'дан USDT TRC20нын адресин алып келип койдум. Бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басамын. Мынакей, успешно кетти акча. Мына, достор, 20дан 27 мүнөт өткөндө 2,5 доллар чыгарууга койдук. Мына, достор, 2,5 доллар биздин Binance'ка келип түштү. Мынакей, 23ү, 20дан 28 мүнөт өткөндө түштү. Биз тиги жактан 20дан 27 мүнөт өткөндө чыгарганбыз. Мынакей, бул жактан акча келип түштү. Биз буга бир 9 доллар салып, 9 доллар салып, 2,5 доллардан иштесек болот экен. Ал эми VIP 2де 99 доллар салып, күнүнө 29 доллардан иштесек болот экен. VIP 3тө 499 доллар салып, күнүнө 156 доллардан иштесек болот экен. VIP 4тө 999 доллар салып, күнүнө 322 доллардан иштесек болот экен. VIP 5те 3999 доллар салып, күнүнө 1378 доллардан иштесек болот экен. VIP 6да күнүнө, мынакей, бул жактан көрсөңүздөр болот, VIP 7ге чейин бар экен азырынча. Бул жерде биз VIP 1ди сатып алдык. 9 доллар салып, күнүнө 2,5 доллар иштеп жатабыз. Риск бар, достор, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Анан кошумча иштейм десеңиздер, албетте, команда түзгөнүңүздөр жакшы. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшүп турат. Биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат. Ушундай, достор. Өзүңүздөр көргөндөй, биз VIP 1 тарифин сатып алганбыз 9 долларга. Бүгүн эле 2,5 доллар чыгарып алдык. Ошол, достор, өзүңүздөр көргөндөй, VIP тарифтеринде аябай чоң процент менен төлөп берет, ошондуктан риск дагы чоң. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Мынакей, эгерде суроолоруңуздар болсо, мына могу жерде админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерге түшүнбөй жатсаңыздар, бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Мынакей, админ менен чаты бар экен, анан мынакей өзүнчө админи бар экен, ушул жактарга кайрылсаңыздар болот. Достор, ушул риск бар, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.